Ачыш керек экен. Жол жабык, баары жок, жабык. Бара тура же үчтө машина чейин барып атабыз да, балам. Кара Дарыяда местный жашаган адамдар бул жолдорду билет. Сузак Кара Дарыя жолунун реконструкциялоонун экинчи этабы башталган. Жеринде асфальттоо иштери жүрүп жаткандыгына байланыштуу жол эки тараптуу жабылган. Сузактын борборуна баруучу башка альтернативдүү жолдор бар болгону менен, аларда дагы оңдоп түзөө иштери болуп жаткандыктан, жолдордун жабылгандыгын, ошондой эле бул жолдор менен каттагандарга ыңгайсыздыктар жаралып жаткандыгын айтып жатышат. Сузакта көпүрөгүдөн машина токтодук. Сузактын көпүрөсүнөн токтодук. Эки жактан келгендерди Жалал Абадка алып кетип атабыз. Башка жолдорду жаап салышкан. Милиция тараптагы жана межколхоз жактагы жолдор жабылган. Ооруканага барайын десең, кыйын. Аралдын жолу менен барганы менен ооруканага кире албайт. Аларда жол жок. Же кирип алып, же чыгып кете албайбыз, же кире албайбыз. Бир саатта зорго кирдик. Мына айлык алышыбыз керек да, пенсия алышыбыз керек да. Эми тездетип ушу Сузакты бүтүрүп берсе экен дагы, күзгө чейин ушинтип чаңда жүрбөй. Кыйналып кеттик жуда. Мына Кара Дарыядан, Жидеден келгендер, бекабаттыктар кыйналып атат эч неме кылып. Бул полный жабык экен, баары жок. Ошол жерде кичине центрде гана ачып коюптур, ол дагы бүгүн жабылат экен азыр. Мен тезирээк чыгып кетпесем, камалып калам мен дагы эми. Жол жабык, баары жок, жабык. Эми Жалал Абадка барышым керек эле, чыга албай атам. Ушул тапта Сузакка кире турган негизги жол жана райондук администрациянын алдындагы көчө жабык. Ал эми Бишкек Ош трассасындагы экинчи айлампа аркылуу кирген дал ушул көчөдө дагы оңдоп түзөө иштери жүрүп жаткандыктан, унаалардын каттамы кыйындаган. Район борборундагы бир нече көчөлөрдүн бир убакта оңдолуп жатканы жергиликтүүлөргө ыңгайсыздыктарды жаратууда. Могу Самбай жолу полностью гана жабылып калган. Биягы Кара Дарыяга жабылган. Биягы Сенниге жабылып калган. Эмне кылабыз эми, кантип айланып жүрөбүз эми? Баары жолдор жабык да. Азыр мына ойно жерге машинаны таштап жөө кетип атабыз мына ысыккачы. Бир жолу бир жагын ачып койгула, ошо неме кылып туруп кийин ошо жүрөбүз постоянно эле. А баары жогу жабылган болсо, кантип жүрөбүз, айланып жүрөбүз да, бензин сарп кылып атат. Кара Дарыядан келип атабыз. Шаарга кызыга барыш керек, шаарда жашайт. Атам кайтып кетти, энди апам барамын дейт. Жол жок мына. Каякта жол барлыгын өзүбүз билбейбиз. Шопурлар эптеп таап алып барып атат. Мына азыр кыйналышып атат. Шопур өзү кыйналып атат. Жол кирени көтөрүп алышты. Жол кандай болсо алып барып болду, болуп калды. Мына азыр мына совсем жабык экен. Ана мына чекке менен кете турган суду бою жабык экен. Эч болбосо ошону ачып коюп атып, адамдар кыйналбайт деп билебиз да. Биякта кандай жол барлыгын билбейбиз. Сузактын борборуна айланып өтө турган жолдор бар, бирок жарандар ал жолдордо белгилер жок экенин, мындан улам адашып жатышканын айтышты. Ал эми Сузак айыл өкмөтүнүн башчысы оорукана, төрөт үйү жана башка калк көп каттаган жактарга кошумча айланып өтүүчү жолдор бар экенин, жол белгилер коюлганын айтууда. Эми биз тараптан, биздин айыл башчыларыбыз бүт жолдорду жабылат деген күнү айтып эле элдерге жабылат могу күнү, мобу күнү деп, бүт азыр өзүңүздөр билесиз, WhatsApp группалар бар, ошол группаларга ташталып айтылып атат элдерге. Анан эми ушул жерде местный болуп, Сузакта, Кара Дарыяда местный жашаган адамдар бул жолдорду билет. Анан эми чындыгында жаңы келген адамдарда кичине адашуу болуп атат. Эми бул убактылуу нерсе. Кудай буюрса, жакын арада жолдорубуз бүтүп калса, баардык эл үчүн жакшы болот. Эми бир убактылуу кыйынчылык азыр болуп атат, себеби мына Сузактын ичинде кичинекей жолдор көп, элдер, ушул жерде жашаган элдердин баары жогу адашат. Бирок биз стрелкалар көрсөтүп, адамдарга түшүндүрүү иштерин айтып, ушул менен каттайсыңар деп, элдерге бүт түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Ал эми Сузактын борборунан Сампага чыга турган жолдун узундугу 3 километрден ашып, капиталдык оңдоодон өткөрүлөт. Бул жолдун курулушун Аби компаниясы жүргүзүп, жумушчулар күжүрмөн тартипте иштеп жатканы кабарланды. Жол барып туруп Кургойго чыкпайт, бул Сампага чыгат, Бишкек Ош жолуна чыгат. Капитальный ремонтко быйылкы жылы планга кирди. Биз ошону азыр күндүн жылышы менен баштабасак, жетишпей калабыз. Ошон үчүн биз убакыттан пайдаланып, тезирээк эртелетип, ушул жолду да баштадык. Асфальттарын сыйрып салып, азыр шагал төшөө иштери жүрүп жатат. Ошон үчүн эки жолду тең алып барышка туура келип атат, себеби биз күзгө, күз тез эле келип калат экен. Былтыркы жылы дагы ошентип жетишпей калганбыз могу 5 километр 400дү. Ошон буну да баштадык. Эми элдер туура эле түшүнөт болуш керек, жол керек баары бир. Ошон үчүн биз азыр мындай бүт күчтүү, бүт техникаларды алып келип туруп, тезирээк бүтүргөнгө аракет кылып атабыз. Мына ошо өзүңүздөр билгендей, мына Сузак акимиятка чыгып кеткен жол, ошол жерде 1 километр 600, аны былтыр баштаганбыз. Аллеясынан бери аллеяны былтыр бүтүргөнбүз, а жолдун азыраак жерлери калды эле. Бүгүнкү күндө ошол жолдор азыр асфальттар төшөө алдында турат. Ал Сузак айыл өкмөттүн өзүбүздүн бюджетинин эсебинен. Бир 10 күндүн ичинде, кудай буюрса, бүтүрөбүз. Мына бүгүн азыр мен дагы ошол жактан келдим, уже чакычын төгүштү баштады. Чакычын төксө, 1-2 күндө асфальт, кудай кааласа, төшөлөт. Ушул тапта Жалал Абад Кара Дарыя жолуна асфальт төшөө иштери жүрүп жатат. Долбоорго ылайык, жол 22 метрге кеңейип, тротуар, жарыктандыруу орнотулуп, талапка жараша салынат. Акылай Кырабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».